Ассалому алейкум, көк бөрү көрөрмандар жана кыргыз элин. Бүгүн ушул Нарын жергесинде область аралык чемпионат болуп жатат. Ооба, буга чейин Нарын областы, мен билгени, үчүнчү орунду ала элек болчубуз. Ошол, шүгүр, жакшы, күчтүү командалар финалга чыкты. Биз буга чейин мыктылыгын көргөзүп келген Ысык Көл областынын командасы менен үчүнчү, төртүнчү орунга ойноп, үчүнчү орунду алдык. Оюн аябай кызыктуу, жакшы деңгээлде өттү. Бүгүн төрт салымды салдың. Бүгүн Болушунча аракет кылдың көрүнөт. Ооба, оюн башталганда баштап эле ушул ниет кылып чыккам, ушу бүгүн жеңиш менен кайтып, команданы алдыга сүйрөгөнгө аракет кылайын деп, ошол Кудайдан суранып чыккам, буйрук экен, үч, төрт гол салдым. Оюн аябай жакшы болду. Бүгүн фаворитти баардык оюнчулар минип чыкты көрүнөт. Кандай, ушундай алмашуулар болсун дедиңерби же шартка байланыштуу болдубу? Жок, негизи өзүм эле минип ойномокмун. Анан жанагы биринчи таймда бир аз травма алып калдым. Ошондон кийин эле мен чыкча один одинге бөлөк Камар байке, ушу фаворитти башынан баштап минип жүргөн ошол байке минди. Андан кийин минем деп постоянно айтып жүргөн балдар бар болчу командада, фаворитти минсем улак салат элем деген. Ошолорго өзүм минбей эле баардыгына бердим, ошол минип ойношту. Ош облусу, анан Талас облусу менен беттештиңер. Буга чейинки беттештерге да токтолуп өтсөң. Ош областы менен аябай кызыктуу деңгээлде оюн болгон. Эң биринчи эле аябай мыкты балдар келиптир ал жактан да. Ошол 3-2 эсебинде утуп алганбыз Ош областын. Кызуу таймаш болду, э? Ооба, аябай кызыктуу болгон. Андан кийин Талас областынан. Эми Талас областы бул мыкты да, мыктылыгын далилдеп. Дайыма оюндун үстүндө жүргөн балдар. Ооба, бүт 12 баласы тең мыкты экен. Мыктыларын утту, ошо таза утту, таза жеңилдик биз. Эми буюрса, аракет кылып атабыз биз дагы ушул деңгээлге жеткенге. Кудайым буюрса, көч бара бара түзөлөт дейт, биздин дагы финалга Жылдан чыкчу. жылга өсүш бар буюрса. Ооба, эми быйылтан баштап жогорку лигадан да үчүнчү орундан баштадык. Эми Кудайым буюрса, Ушул орундар бийиктесин, э? Ооба, ушул орундар бийиктеп, буюрса, кийинки жылы да финалга чыкканга аракет кылабыз. Эми чыгып эле баардыгын ута коебуз дебейбиз, бирок элге, ушу күйөрмандарга кызыктуу, жакшы оюн көргөзгөнгө аракет кылып келе беребиз. Ийгилик каалайбыз анда, Дастан, өзүңө да Чоң ден рахмат. соолук каалайбыз, ийгиликтерди жарата бер. Рахмат. Үшүп атасың чын эле? Чын эле ушул атам. Эмнеге үшүп атасыз? Билбейм. Нарын суып кетти болбоду.